Босогосун аттаганда эле кагаз жыттанган бул бөлмө архив же иш кагаздары сакталган жай эмес. Тагырагы бул жер Нарын районунун түптөлүш тарыхынын бир үзүмүн чагылдырган музей. Мындагы экспонаттардын басымдуу бөлүгү өткөн кылымдын 20-30 жылдарындагы Нарын районунун уюштурулушуна карата чыгарылган токтомдор, документтер жана ага салымын кошкон инсандардын сыйлыктары, өмүр баяндары чагылдырылган. Билесиздер, 24-нчү жылы Кара Кыргыз автономиялык облусу түзүлгөн, 26-нчы жылы бизде кантон деп уюшулуп Нарын шаарында. Анан 26-нчы жылдары Нарын өрөөндө ошо бириктирилген алгачкы область түзүлүп 26-нчы жылдары. Анан ошо кездерде Нарын кантонунда алгачкы биринчилерден болуп бизде ошо Борушов деген адамдар болгон. Өткөн доорду, өлкөнүн түптөлүшүнө эмгеги сиңген инсандардын өмүр жолун камтыган мына ушул чакан музей эшигин ачып кызыл тасмасы кесилди. Анын уюштурулган башкы максаты келечек муунга өткөн доорду жакындан таанытуу. Эми биз муну түзгөнүн себеби ушул районубуздун бүгүнкү күндөгү болуп жаткан жумуштар бул жерде көрсөтүлөт. Биз келечекте ушул жаш муундарга ушул районубузду кандай түптөлгөн, кимдер ушул жерге эмгектенген, райондо кандай жетишкендиктерге жетишкен ушул жерди бүт чагылдырып ушул музейге койдук да. Бул жерде китептер эски союз кезиндеги келсе, элдер келсе ушул жерге келип музейди көрүп ушул районубуздун түзүлгөндүгүн ушул жерден көрсө болот да. Музейде иш кагаздардан, тарыхый маалыматтардан сырткары өткөн кылымда эмгектенген мамлекеттик кызматкерлердин колдонгон буюмдар да коюлган. Аны көрүүгө келгендер бул аракет өткөндү эске салып келечекке жол көрсөтөт дешет. Бул абдан жакшы. Ошо менен катар эле мындан ары дагы бул өзү жаштарга, бардык кызматкерлерге түрткү берет. Анткени момунда инсандар тарыхый жакшы деген экен. Ушулар жакшы десе биз да келечекте ушундай жакшы аракет кылалы деген. Жаштарга бул өзү түрткү, дем берет деген ойдомун. Ар бир жердин тарыхы болуш керек. Тарыхты жакшы билмеген келечекке жол бөдөмөк деген сөз бар. Музей Кара Кыргыз автоном облусунун 100 жылдыгына жана эгемендүүлүктүн 33 жылдыгына карата уюштурулган. Ал эми ага экспонаттарды топтоо иштери дагы деле улантылууда. Эсенбек Сталбек уулу, Бек Султан Жолдошбеков, Нарын жаңылыктары.